жакшы болсун. Сиз жаңылыктан кезүүлү берүүнү карайсыз. Түзүлө эфирде аны мен Жаңыразлан Мариям бардырамам. Берүүн алдында Бекмаган Албакыз хахалда чагыра этебиз. Мал кархал кызорго көчүрүлгөнүнө жоролоп ушулу жыйылууга өткөндүлөр. Шымал Кавказ федералдык округунда бардырылык инвестиция проектилерге берилип, кредитлерине кырал болушулук божолчутуу өскөндү. 68 жыл мындан алда 8 март Малкар халкына кабарты Малкарны тарыхында да бек бушулу күлөдөн бериди. Сталин режим эткен көп зараатлыклардан бери аз саллы бир кал милетлени кесилерине өмүрлеп эле жашоо бардырып турган жерлеринден товар вагонлага жыйып зорлук менен Орто Азияны Казакстанды кумларына да ашырганларды. Ол күйсүз күлөдөн бери көп жыл узганды төлөлө да алышына адылан болса да сүргүнү жылдары жүрөктөрүндө тамычылары токтомаган улу жаралай тургалар да көптүлөм. Көп адамбыз ата журтларына кая ташларына термиле жол жолдорунда сыралгандыла. Көчкүнчүлүктүн жылдары була байламлы кайгы сөз бере республиканын башчысы Малкар халкка кабарты Малкарда жашаганларга да обращение эткен эди. 8 мартта ал бушуулу эскерүү митингинде өткөндүлө. Малкарла Совет Союзунун башчыларына оноо була 1944 жылда көчүрүлгөндүлө. Ол бушулу күн зорлук сынагалан саны 37 миңге жуукту. Эскерүү күндөн ачыкты республиканын муслималдарына дин идарасынын келечилери ол күйсүз жылларда замансыз өлгөнлөрдүн сагына дуа туттургандылар. Кабарты Малкар республиканын правительствосунун башчысы Иван Гертер менен парламенттин башчысы Чечелян Ануар жамааттын келечилери да Малкар адабиятынын мурдорун салган мүчүлөрүн кезимине эскермесине гүл кысымла салгандылар. Ызыбла мемориалга келип, анда көчкүнчүлүктүн жылдары менен байланыштуу көрмөчүлөр беш шаар ээлегендилер. Эскерүү ишлери Эльбрус районунда да өткөндүлөр. Герхажан суунун жагасында орун алган жаңы шаар паркта көчкүнчүлүктө өлгөнлөргө жоролоп эскерүү таш салгандылар. Күндүн суукулугуна да карамай ол ишке катышты. Шырга көп адам келген эди. Жылгала дуада тутуп эскергенде көчкүнчүлүктө өлгөнлөрүнө сынаган кыйынлыкларында. Багалы карындаштарыбыз, Аллах Таала бүткөн барыбызга ыраазы болсун. Бүгүнкү күн булай да бу халдеме этип жыйылып бу суукта бизни Азияда, Казакстанда Kağıt döktür, öyle çıkarıp başları düşünüyor. Ağa şirin, alanı, namzları gözdeleyip, ya Allah-u Teala sağlık, rahatlık, kışlık versin. Bir kişi anılarıp durdu, kesini gözümle körüp, kesini eğitimle, yüreğimle sesmeyen adam, anı kalla kıyıldıkta, kalay yaşa ötkenin, kalay bulganın, bir kişi yaşanıp da biz ayıtıp da anılatalık duydu. Açtan, calangaçtan, yolda atılıp kalgan. Kavurga bastırılmayanlar kalganlar, canazısız kalganlar, duasız kalganlar, bitti öbürü kalmayanlar. Halkımızın tatlı tamam jartısı kalgandan da, jartısı halkımızın bitti. Жылгалар не кыйын күлөдө да кесилерине тууган жерлерин жуукларын теңлерин да уялтмай, бетлерин жерге каратмай кесилерин жетишимдүү көрсөткөндөрүн да эскергенделе. Шымал Кавказ федералдык округунда бардырылык инвестиция проектилерге берилип кредитлерине кырал болушулук божолчутуу жыл басынан анда 2%ге өскөндү. Эмне бүгүнкү 50 миллиардга жуук болгонду. Эске салайык, узган жыл сентябрь айында округтан 1 триллион сом багасы 300ден аслан проект сайланган эди. Шымал Кавказ федералдык округунун айнытууну биринчи кезүүндө 70 баш маанилүү проект бардырылды. Бүтөлө Шымал Кавказ компаниялы быйыл 71 миллиардга жуук кредит акча алыр умутулууда. Кредитлерин арасында таза полимерлен этанатлы заводун айнытууга жоролонган кредитни энчи жерде эди. Аны курулушу май районунда бардырылды. 10 жылга 11 миллиардга жуук сом акча алыр умутулууда. Кырал болушулук 7 миллионго жуукту. 486 тонна продукция чыгарчы оңла куралады. Улуу болушулук берилик бир предприятиялы гидрометаллург агроком Нальчиктин кагыт комбинаты. Искусстванын кайсы болсо да бир түрлүсүнө сейири болгон этенүү болгон саби кесине теңлерин окуу була башка жетишимине биле да озады деп билдиредиле илму изилеү иштери менен күрөшкөн алимле. Сабилеге билим берүүнү үстүндөн айтканда школага дээри берилген билимдин маанасы да бек улууду. Устазлар искусстванын школаларында окуган сабиле бир силеден арюу кылыклы эм халал жүрөклүү болгонларын да чертеди. Эстетика макамлабла бирге алан жашоолоруна сиңип, тизгинди да эткени да белгилейдиле. Терк шаһарда да бу жанбла бардырылган ишке аслам өз бөлүнөт.
Bislam Мирзоев, Владиана Абазова, Музыкал Балбер, Нинча Жилдан, Бер Күрешедлен. Бұл сағатта екесі де республикалы даражалы ерешуге қазырлана тұрадылам. Бұл айса Белеуамында аз түйілділі. Бұл сағатта искусстволан шахар школында Бітеу районда да 400-ден аслам саби үйренәділі музыкаға көп болмай бұл оқу үйдегі хореография бөлімді ашқандыла. Саби чекілеблі бейік білімлі ұстазла ішлейділі. Пұсатта живописпе күрешірге сүгелен санда өскенін белгілейділі мұнда. Школды алып кеткен білімлер бе чекленіп қалмай сабилені асламысы орта ұсталық білім берген жерледі де оқуйдыла. Жетшімлері болғалады аз түйілділі. Сербияда Белград шахарда спорт тутушудан Европа чемпионаты бошала турады. Эрешулеге биздин жерли Анзор Уришевта катышып кесин жетишимли көргүзткенди. Латышлы Арман Звербулис бул тутуша Анзор эрешулени доммак майданына тийишли болганды. Эске салайык, бул белгилүү спортчубуз көп бийик даражалы эрешуледе алчы боло келгенди. Bizni berüübüzge bölüngen zaman boşaladı. Tamlağı günü jañılıklarla 11 saat 30 minutta saklayma. Bu saatta o günü halba şağır eylenir. Oñuñuz bardı. Sağ qalıs. Бүгін Кабартымалкарда күн булутлуу болот, чыла турлуктук кар жаварык түйүлдү. Зоцк районунда 2 градус суукулук, Миңгитау тересинде 8-6, Тырнаузда 6 градус суукулук белгиленеди. Баксан чегем, Нарткала шаарларында 1 градус. Майын прохладна районунда күндүз 2 градус жылуу. Теркемлескен районунда да 1. Кашкатауда күндүз 2 градус суукулук белгиленеди. Нальчиктеде 1 градус жылуу.